Саламатсыңар урматтуу окуучулар. Кайрадан сабагыбызды улантабыз. Purity problems. Purity деген таза деген түшүнүк. Problems маселелер. Таза дегенден мисалга алып турган болсок, биз алтын кенин таап алдык. Алтын кенин дейли. Анын 60% алтын, калганы топурак же болбосо бизге керексиз заттар. Демек, тазалыгы 60%. Ушул сыяктуу маселелер. Биринчи суроону окуй турган болсок, how many? Канча grams? Грамм carbon dioxide. Көмүр кош кычкылы are released. Бөлүнүп чыгат when? Качан? Sodium carbonate. Натрий карбонаты. Sample деген, үлгү деген. That is reacts completely, толугу менен, with hydrochloric acid, туз кислотасы. 53 грамм натрий карбонаты туз кислотасы менен реакцияга кирет, болгону 20% гана. Канча грамм көмүр кычкыл газы пайда болот? Given берилди. Mass of натрий карбонаты sample үлгүсүнүн массасы канча? 53 грамм. Демек, 20% реакцияга кирген болсо, ушул 53 граммдын 20% гана натрий карбонаты. 20% натрий карбонаты. Анын массасын эсептей турган болсок, 53 грамм 100% болсо, x грамм 20%, x бул жерден 53 көбөйтөбүз 20 бөлөбүз 100 барабар 10,6 грамм. Демек, натрий карбонатынын массасы 10,6 грамм. Чыгаруу solution. Эң алгач реакцияны жазабыз. Натрий карбонаты кошулган туз кислотасы бар. Натрийдин хлориди кошулган көмүр кычкыл газы кошулган суу. Реакцияны теңдесек, бул жака 2, бул жака 2. Натрий карбонатынын массасы белгилүү, анын молун эсептейбиз. Молун эсептөө үчүн бизге малярдык массасын билүү керек. Малярдык массасын эсептейбиз, анда натрий 2 көбөйтүлгөн натрийдики мезгилдик системадан карасак 23 грамм моль. Кошулган 12 грамм моль. Кошулган 3 көбөйтөбүз 16 грамм моль. 46. 46га 12-ни кошсок 58. 58ге бул жерден 48 чыгат. 58ге 48ди кошсок 106 грамм. Молун эсептесек, натрий 2 3 барабар 10,6 грамм бөлөбүз 106 грамм моль. 0,1 моль пайда болот.
Demek 0,1 mol. Коэффициенттер 1-ге 1 болгондуктан көмүр кош кычкылы дагы 0,1 моль пайда болот. Анын массасын эсептей турган болсок, малярдык массасын эсептесек 12 грамм моль кошулган 2 көбөйтөбүз 16 грамм моль барабар 44 грамм моль. М2 барабар 0,1 моль көбөйтөбүз 44 грамм моль барабар 4,4 грамм. Жообу 4,4 грамм көмүр кош кычкылы коюлуп бөлүнүп атат. Экинчи суроо. Sample үлгү iron темир реакцияга кирет. 200 грамм 16% гидрохлорик туз кислотасынын solution эритмеси. Calculate эсепте the percentage пайыздык проценттик of iron темирдин in sample үлгүдөгү. 25 грамм темирдин үлгүсү 200 грамм 14,6% туз кислотасы менен реакцияга кирет. Үлгүдөгү темирдин массалык үлүшүн эсептегиле. Given берилди. Mass of H chlor solution эритмесинин массасы барабар 200 грамм. H хлордуку 14,6%. Демек 200 грамм эритме бар. Бул 100%. 200 грамм. Ушунун 14%, 14,6% туз кислотасы, калганы суу. Ушул 14,6% менен гана темир реакцияга. Демек анын массасын эсептей турган болсок, туз кислотасынын MH хлор бар. Жалпы эритменин массасы 200 грамм көбөйтүлгөн. Туз кислотасынын массалык үлүшү 14,6 100 бар. Кыскарат 2 калат. 2-ни 14,6-га көбөйтө турган болсок, калькулятор менен 2 көбөйтөбүз 14,6 барабар 29,2 грамм. 29,2. Демек, ушул эритменин 29,2 граммы гана туз кислотасы. Масса H хлор барабар 29,2 грамм. Дагы эмне белгилүү? Темирдин үлгүсүнүн массасы белгилүү. Масс темир sample деген үлгү барабар 25 грамм. Темирдин массалык үлүшүн тапкыла. Чыгаруу.
solution. Эң алгач реакцияны жазайлы. Темир кошулган H хлор. Бар. Темирдин хлориди кошулган H2. Реакцияны теңдейбиз. Жака 2. Бизге H хлордун массасы белгилүү. Анын малярдык массасын табып, молун эсептейбиз. Малярдык массасын эсептесек, H хлордун 1 грамм моль кошулган 35,5 грамм моль. 36,5 грамм моль. Анын молун эсептей турган болсок, 29,2 грамм бөлөбүз 36,5 грамм моль. Калькулятор менен эсептей турган болсок, бөлөбүз 36,5 барабар 0,8 моль. 0,8 моль. Демек, H хлордон 0,8 моль. Темирден канча моль реакцияга киргендигин коэффициенттердин катышы аркылуу табабыз. 1ге 2. Демек, 2 аз болуп жатат. 0,8ден 2ге бөлсөк, 0,4 моль темир реакцияга кирген. 2 эсе аз. Темирдин массасын эсептей турган болсок, барабар N көбөйтүлгөн M. Масса темир барабар 0,4 моль көбөйтөбүз. Темирдин салыштырмалуу атомдук массасы мезгилдик системадан карасак 56 грамм моль. Барабар калькулятор менен эсептей турган болсок, 0,4 көбөйтөбүз 56 бар 22,4 грамм. 22,4. Демек, 25 грамм үлгүдө 22,4 грамм темир бар экен. Бул үлгү десек, 25 грамм. Ушунун 22,4 граммы темир экен. 22,4 граммы темир. Калганы керексиз заттар. Анын массалык үлүшүн эсептөө үчүн не кылабыз? Mass of element дейли, заты, element бөлүнгөн mass of total жалпы көбөйтүлгөн 100 болчу формуласы. Деп коеюн. Демек, массалык үлүш темирдики барабар. Темирдин массасы 22,4. Жалпы масса 25. Көбөйтөбүз 100. Барабар. Калькулятор менен эсептесек, 22,4 бөлөбүз 25ке. Көбөйтөбүз 100гө. Барабар 89,6%. 89,6. Жообу, демек, үлгүдө бизде 89,6% темир бар экен. Үчүнчү суроону окуйбуз. The reaction, реакция. Hydrogen суутек, nitrogen азот, ammonia. Percent yield of the reaction. Канча пайыз жүргөнүн тапкыла дейт. 6 моль суутек жана 1,5 моль азот реакцияга кирип, 2,4 моль аммонияны пайда кылат дейт. Канча процент реакция жакшы жүргөндүгүн эсептегиле дейт. Демек, бизге берилди.
mol of sutek барабар 6 mol. Азоттун молу 1,5 mol. Пайда болгон аммониянын молу аммиактын барабар 2,4 mol. Percent yield барабар straw. Чыгаруу pollution. Эң алгач реакцияны жазабыз. Азот, кан, сутек, аммиакты берет. Теңдесек бул жака 2, бул жака 3. Башталышында азоттон 1,5 mol бар. Сутектен 6 mol бар. Албетте бул жерде азы азот. Себеби дегенде 1,5-ти 1ге бөлсөк 1,5, 6-ны 3ке бөлсөк 2, 1,5 2ден аз болгондуктан азот аз, жетишсиз. Алгач ушул реакцияга кирет, минус 1,5 mol. Бул жактан минус 4,5 mol болот. Пайда болгону 3 mol болот, бул жактан. Реакциянын жыйынтыгында бул жактан азоттон калбайт. Бул жерден 1,5 mol артып калат. 3 mol аммиак пайда болуш керек. Бирок жыйынтыгында бизге 2,4 mol аммиак алынган. Бул реакция жүрүп атканда студенттердин же болбосо маткаруучулардын кемчилдиктеринен улам 3 mol топтолбой 2,4 mol аммиак топтолуп калган. Анын канчалык реакцияны жакшы аткаргандыгын аныктоо үчүн percent yield барабар практикада алган бөлүнгөн теория боюнча канча алыш керек? Көйтөбүз 100. Барабар практикадан 2,4 mol алган. 2,4 mol. Теория боюнча негизи 3 mol алыш керек болчу. 3 mol. Көйтөбүз 100. Бул жерден эсептесек 80% чыгат. Демек, бул жерде аткарган адам реакцияны 80% жакшы аткарыптыр. Менин бүгүнкү сабагыбыз аяктады. Кийинки видео сабактардан көрүшкөнчө сак саламат болгула.